Кызыл тазыл кийинген, талчуктай ийилген бизде кыргыз эл бийчилер сынагынын лауреаты ырчы бийчи Анель айым бизде конокто. Саламатсызбы. Кутман таңыңыздар менен. Кутман таң, сизге дагы болсун. Аман эсен жетип алдыңыз. Жетип алдык, рахмат. Эрте ойгонгон кандай экен биздин жумуш ар дайым эрте ойгонгон. Түшүндүңүзбү биздин жумуш кандай болот экен? Жакты, жагып калды. Жактыбы? Мындан ар дайым эрте турам дебейсизби? Албетте. Мына биздин баягы салтка айланган суроо, эртең менен турганда дароо эмне кыласыз? Эми баягы бет жууган адамдын мүмкүн көнүгү жасайттырсыз. Биринчиден кара жорго бийлейм. Абдан жакшы. Сиз өзүңүздү тааныштыргандан эле ырчымын жана бийчимин дагы деп калдыңыз. Бул сөздөр айтканга жараша, демек ырчылыктагы, анан бийчиликтеги билимиңиз барбы? Хореографияны жана ушул вокал билимин бирдей алып кеттиңиз беле? Бийге ошо кичинемден баштап эле барып жүрдүм. Кыргызстанга, кыргыздарга, кыргыз элиме көбүнчө кара жорго бий менен таанылдым. Биринчи эле ал кыргыз эл бий сынагынын лауреаты болдум. Кара жорго бийинен биринчи место алдым. Куттуктайбыз, абдан жакшы. Рахмат. Жана ырчылыкты дагы кошо алып жүрөм. Кичинемден бери эле апам ошо апамды ырчып жүрүп, ырдап, бийлеп ырчоорго жакынмын. Өзүм апам ошо. Биринчи сиз кара жоргону ырдайсыз дагы, ошол эле заман бийлейсиз дагы, э? Апаңыз тууралуу айтып өтсө, мен кызыгып калдым да эл суроо. Апаңызды ээрчип деп калмас, демек апаңыз дагы сахна адамыбы? Апам ошо чыгармачылык адам. Өзү жаш кезинен эле баштап окуусун бүтүп мектеп ачкан, музыкалык мектеп. Өмүр бою музыкалык мектепте директор болуп иштеп чыкты. Көп аспаптарда ойнойт, кумуш ырдайт. Ошол апамдан алдым го деп ойлойм. Апаңыздын жолу менен кетип баратасыз. Анан мына бүгүнкү биздин темабыз продюсерлик болуп атат. Айтсаңыз, сиздин ушундай баягы имиджиңизди ойлоп тапкан, ушул кара жорго менен, мисалы, кара жоргону үйрөткөн дейлиби, мүмкүн сиздин артыңызда продюсерлер барбы? Продюсерлер менен иштешесизби? Азыркы тапта менин продюсерим апам, өзүм апам. Ошентип эле ойлодум да мен. Менеджерим, дизайнер. Вокалды да үйрөтөт. Эми балким дагы деле продюсерлер менен иштешип кетербиз, убакыт көрсөтөт. Азыркы тапта, азыркы учурда апаңыз, анан айтыңызчы, өзүңүздүн жакын адамыңыз ошол чыгармачылык сересине сизди колуңуздан алып жетелеп, сиздин ушул чыгармачылык ысык суугуна чогуу чыгып, чыдап, чогуу көтөрүп алып жүргөндүгүн плюс жактары жана кемчиликтери эгер болсо. Менин оюмча кемчиликтер эле жок болсо керек, себеби ушул өзүңүздүн апаңыз да, кантсе дагы. Өзүм апам болгондон кийин эркин ырчымын, эркин бийчимин, эркелеп эле жүрөм. Мисалы үчүн мен жакшы уктабай калсам, апам эми уктап алсыңчы кызым дейт да, анан продюсер антпейт да. Мына Анель айымдын апасын мен бир топ жерлерден, мисалы бир канча жерлерден көрдүм да. Анан ар дайым баягы концертный эме формаларыңызды, кийимдериңизди көтөрүп алып кызым ырдасын деп, негизи баягы энелер, негизи ата эне баласы үчүн күйөт деген чын да. Апаңызга терең ыраазычылык билдиребиз. Мына азыр да биздин эфирди көрүп жаткан болуш керек. Көрүп атат, күтүп турат. Жакшы. Жакшы. Айтыңызчы, ушу ал эми репертуар тандаганы келгенде сиздин ырдап чыккан Табылбайсың аттуу өзү бир эл аралык хитке дагы айланган. Буга чейин өзүнүн бир жашап келген жашоосу бар. Ал эми кыргыз тилин ырдап чыгуу идеясы кимге таандык деги эле, сиз мындан кийинки дагы чыгармачылыгыңызды жалаң ошол ремейк, башкача айтканда ошо эскерлерди жасалгалап чыгуу менен алектенесизби, же акырын акырындап өзүңүздүн дагы бир ыр булагыңызга өтүп жатасызбы? Буюрса, жаңы ыр жаздырдык. Сөзү апама таандык. Обону Руслан Исаков музыканттыгы. Эми ремейк деле ырдайм, өзүмдүн ырларым деле ырдайм. Жана ыр тандоону албетте апам экөөбүз чогуу чечебиз. Апам экөөбүздүн табетибиз келишип турат. Ошол кубантат мени. Ал эми ушул деги эле ырчылык кесибинде, сахнага чыгуу кесибиндеги өнөрүндөгү баягы тузун даамдап калган күндөрүңүз болдубу? Себеби бир көнүгүү менен жеңил болгону менен бул чыгармачылык инсандардын арасына аралашыш өзү эле бир чоң оор, анан ары түйшүктүү жумуш да.
мисалы, ала, айтышат емес пе, егерде ақчаң болсо, мисалы, ишене тұрған терек адамдарың болсо ғана, демек сен ошол чармачылыққа батар алашып, батырақ атың чығат деген кептер айтылып келетті, ошол сізге қандайша тәсірін берді, қантып кердің сізге ор болған жоқ бұл, ошол чөрегі батыл аралашып кетеш, мисалы. Ор деп теле айтпайым, албетте ар бір профессионалым кыйынчылыгы да болот, бирок мага көп теле сезилген жок. Анткени менин колдоочум аябай кыйын. Анан негизи биз айткандай туура эле тааныштар да керек, акча да керек, талант керек, аракет керек. Ошонун баарын биргеликте алып жүрсөң чыгалса болот. Эми эң биринчиден аракет керек. Демек сиз аракет үстүндөсүз азыр? Ардайым атаңыз қашыңызды олсын демекчіз, мұна өмір өткүші ардайым чұрқап ден солықты олсын дейлдағы. Азыр біз кеміне чарымын атқар берес. Біздің телегөрүүчүлөр үшін күтіп қалды ош керек телегөрүүчүлөр дағы. Телегөрүүчүлөр, бізді көріп жатқан жалан телегөрүүчүлөргө ысық салам, маңайыңыздар жақшы болсын, күніңіздер игілікті өтсін, жана бардыңыздарды, сіздерді дағы келе жатқан жалыңыздармен құттықтайм.